Бүгүн күзгү жалбырак тасмасындагы Лейла Текиндин образ аркылуу популярдуулукка жеткен түрк актрисасы Көкчө Бахадыр 37 жашка толду. Кино тармагына келгенге чейин Көкчө Бахадыр ар кандай телеберүүлөрдө, радиодо алып баруучу болуп иштеген. Ал 17 жыл мурун чыккан Таттуу жашоо сериалына катышып, актрисалык тушоосун кескен. Ал эми күзгү жалбырак тасмасындагы Лейла Текиндин ролун актриса өзүнүн мүнөзүнө дал келерин айткан. Көкчө Бахадыр менин чоң атамдын эли тасмасына, сүйүү тууралуу түш, ал улам Жоголгон шаар жана башка сериалдарда роль жараткан. Ал ар бир ролун ийне жеткире аткаргандыгы үчүн экинчи пландагы эң мыкты актриса наму менен сыйланган. Актриса 2011 жылы түрк актеру Али Сунага турмушка чыгып, жыл айланбай ажырашып кетишкен. Бирок актрисаны тегеректеген мырзалар көп. Ошондой болсо да алардын арасынан өзүнө татыктуу деп эсептеген мырзаны таба электегин айтып келет.